Мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери тарабынан кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу фактысы аныкталды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдиришти. Маалымат калайык, УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 337-беренесинин 3-чү бөлүгүндө кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу каралган кылмыштар боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жүргүзүлгөн тергөө ыкчам иш-чараларынын натыйжасында мамлекеттик салык кызматынын Лейлек району боюнча башкармалыгынын карыздарды өндүрүү жана текшерүү бөлүмүнүн башкы салык инспектору тарабынан кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу фактысы аныкталып, документтештирилди. Ал пландуу көчмө салыктык текшерүү учурунда кызматтын кызыкчылыктарына жана салык мыйзамдарына карама-каршы келген ЖШК'га өзгөчө ири өлчөмдө өлкөнүн бюджетине түшүүчү салыктарынын көлөмүн азайтууга көмөктөшкөн. Башкы салык инспектор текшерүү учурунда кышкы дизелди күйүүчү майга салык кодексинде белгиленген акциздик салыктын ставкаларын эске албай, 1 тоннасына 5000 сомдун ордуна 400 сом көрсөткөн. Натыйжада өлкөнүн бюджетине өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген. Учурда келтирилген материалдык зыян толугу менен калыбына келтирилип, бул кылмышка Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик салык кызматынын башка кызматта адамдарынын да катыштыгы бар экендиги такталууда. Үстүздөгү жылдын 27 февралында жогоруда аталган кылмыш ишинин алкагында мамлекеттик салык кызматынын Лейлек району боюнча башкармалыгынын карызды өндүрүү жана текшерүү бөлүмүнүн башкы салык инспектору кармалып, УКМКнын тергөө абагына убактылуу кармоочу жайына киргизилди.